Саламатсыздарбы, YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Менин атым Акку. Мен бүгүн мондай обычный жумурткадан жасайм. Бул үчүн меники домашний жумуртка, төртөөнү алдым. Отделим от белков и желтков. Белокту кадимки эле кремгедей кылып миксер менен чалабыз. Сковородканы жакшылап түйүп майлайбыз. Мен антипригарный сковородканы колдонгула деп сунуштайт элем. Сковородкага желтоктордун баарын тегиз кылып куябыз. Бирок жүрөк бирдей урбаса, сезимдерди Үстүнө белокту салып түздөйбүз, үстүн капак менен жабабыз. Белокко да, желтокко да туз салабыз. Бышып чыккандан кийин ортосунан бөлүп, бири биринин үстүнө кийиштирип коебуз. Кесип кесип жей беребиз. Тамагыңыздар даамдуу болсун! Таңкы ашка эмне жасарыңызды билбесеңиз, ушул тамакты жасаңыз. Каналыма катталып, комментарий жазып, кийинки видеону күтөбүз.